Алло? Нуриза, ат чаттар гана. Эркин Асанович, мага дагы бир эки күн убакыт бериңизчи. Билесиз го абалымды. Анан мен сөзсүз отчетторду. Нуриза, качанкага чейин ушинтесиң? Эртең саат 9:00 отчеттор мен почтамда болсун. Андай болбосо, кош айтышып калабыз. Түшүндүң да? Привет, мам. Это кто такой прошлый? Это такой шлопик. Пойдем, пойдем, садись. Надо поспешить сегодня. Быстренько покушаем. Тише. И мы с тобой пойдем в настоящую школу. Я пойду на Сашколу. Ура! Динара Усман колуна, саламатсызбы? Саламатсыңарбы, келгиле. Кандайсың? Уй, жаным десе, кандайсың? Атың ким сенин? Бул Асема. Жакшы, кел Асема, бул жерге келип отуруп тур, сүрөт тартып. Доченька, посидите. Кел, отурагы. Бул биздин кагаздар. Сиздердин мектеп жөнүндөгү угабыз. Кайсы программа менен окутасыңар билсек болобу? Сиз кызыңыздын элден башкача экенин айткан жок элеңиз го? Биздин мектепте жалаң нормальный балдар окуйт. А буныңыз алар менен кантип окуйт? Кечиресиз. Бирок менин кызым эл катары эле угат. Болгону кохлеарный имплант турат. Ошол элге аралашып билим алсын деп силерге алып келдим да. Ай, Асема, алдыгын абайла, ал бирөөнүкү. Ал кыргызча түшүнбөйт. Сүйлөө ыкмасы орус тилинде гана. Бирок кыргызчаны өздөштүрүп кетебиз буюрса. Баары аз келгенсип кыргызча да түшүнбөйбү? Ой, сиз өзүңүз ойлонсоңуз, дүлөйүн эме нормальный балдар менен кантип окуйт? Алардын алты саны аман. Мен сизге дагы бир жолу кайталайм. Менин кызым эл катары эле угат. Анын алты саны аман, соо. Эмесе мындай. Силер барып башка окуу жай издейсиңер. Специнтернаткабы, дагы бир мектепкеби? Жакшы барыңыздар. Жакшы туруңуз. Асема, Асема, доченька, пойдем, солнышко. Жакшы туруңуз. Жакшы. Попрощайся. Мама, а я завтра в школу пойду? Нет, доченька. Мы будем искать другую школу. Мы для тебя найдем самую лучшую школу. Хорошо? Мам, можно поиграть? Можно поиграть? Может, не надо? Давай домой пойдем. Мама. Ладно, хорошо. Пойдем поиграем. Иди, иди. Осторожно, доченька. Ты тыңга арасан башында алсы эмне? Билбейм. Оорулун эме окшойт да? Мындай немени биздин балдарга кошпойлу койсо болмок экен. Айтпа. Уялса болмок. Ошонту. Менин кызым силердин балдарыңардай эле сопсо. Билбей туруп кантип ушинтип сүйлөп атасыңар? Уялбайсыңарбы? Оорул баласын сопсо деп. Кетеличи бердим. Аяна, кеттик. Аман тур, биз да кетели. Бас кетели. Тур, кет. Бас, бас, бас. Пойдем, пойдем. А, мороженое. Давай, гет, гет. Пойдем, пойдем. Нуриза, мындай диагнозы бар бала сизге өтө көп түйшүк алып келет. Кеч болуп кала электе балким багуудан баш тартасыз. Мам, а чё они ушли? Что из-за меня? Нет, солнышко, это не из-за тебя. Может быть, им просто домой пора. Хочешь мороженое? Да! Пойди. Сейчас мороженое будем есть. Вот, все, беги в комнату, давай. Салдың біле, пропущенный ол қолдыр. Бірдеме керек пе?
частный мектепке акча керек болуп атат. Жөнөкөйлөр албай коюшту. Анан сенин дудук кызын нормальдар менен окумак беле. Биринчиден ал нормальный эле. Экинчиден ал сенин да кызың. Эй, мен сага 6 жыл мурун түшүнүктүү кылып айткам. Сенин оорулуу кызың менен мен эч кандай тийишем жок. Балдар үйүнө берип сал деп өдүм беле. Өзүң баатыр эне болуп берген жоксуң. Эми азабын өзүң тарт. Нуриза кызым, ушунча акчаны кредитке алып алып, кийин төлөй аласыңбы? Анан башка кандай айла кылам? Кызымдын угушуна жалгыз гана кохлеарный аппарат керек. Өзүң билесиң. Ушул эле проблеманы чечип коебу сен? Өз тагдырыңды өзүң бузуп атасың. Мына күйөөң да таштап кетти. Өзүң кантип жашайсың? Мен сени эл катары жакшынакай жашаса экен дейм. Мен деле эл катары нормальный неберелүү болгум келет. Жанагы врач айткандай, ошол кыздан баш тартып койсоң болмок. Апа, эмне деп атасыз? Кантип өз баламды өзүм таштайм? Бул деген менин каным, жаным. Канча керек болсо, ошончо жанында бол. Өзүң кыйналасың кийин. Асемочка, солнышко, иди ко мне. Давай заниматься. Ну-ка. Ну-ка. Все нормально у тебя здесь? Ты меня слышишь? Да. Хорошо слышишь? Да. Удобно? Давай тогда начнем. Ну-ка разберем. Выбирай. Так, что это у нас? Куда нужно поставить? Молодец, умничка, дай пять. Хорошо, молодец, умничка моя. Сегодня ты потрудилась на отлично. Теперь давай ужинать и ложиться спать, хорошо? Асима, давай спать. Я очень устала, Сима. Все, малыш, давай спать. Хорошо? Спокойной ночи. Спи давай, я пошла. А ты мне почитаешь сказку? Ну, давай почитаю. Какую сказку хочешь? Про медведя? Или про тигра, или про лису? Thank you.
Ертең саат 9:00-да отчеттар мен почтамда болсын. Бизнес балалар кош бойлуу кызы болмок экен. Айтпа. Уялса болмок, ошондо. Өзүң кыйналасың кийин. Балдар үйүнө берип сал деп өдүн биле. Өзүң баатыр эне болуп берген жоксуң. Эми азабын өзүң тарт. Скажи. Нет, малыш. Мы сегодня пойдем совсем в другое место. Надеюсь, там тебе понравится. Ну ладно. Доча, не спеши. Ой, келиңиздер. Саламатсыз ба? Келиңиздер, саламатчылык, келиңиздер. Сиздерди интернеттен издеп келип калдык. Ооба, атым Айнагүл. Пойдёшь играть? Пойдём. Камзан агабыз балаңызга көз салып турушат. Келип кир. А биз кабинетке өтөлү. Нуриза алтыным, кабатыр болбоңуз, мен сизди түшүнүп турам. Анткени бул жака сиздей болгон апалар көп кайрылышат. Сиздин кызыңыздай болгон кыздардын апалары дагы жардам сурашат. Жардам сураган уят эмес. Эң негизгиси үмүт түзбөш керек. Туура айтасыз. Кээде ушундай чөгөм. Эч ким түшүнбөй, эч бир жан жардам бербей. Мен сизди түшүнөм. Анткени менин да тагдырым сиздикиндей. Аябай жакшы иштерди жасап аттырсыңар. Биз ошо атнер менен жолугуп барганда иштерди өткөрүп турабыз, семинарларды өткөрөбүз, бири бирибизге колдоо көрсөтөбүз. Коомчулук бул балдарды башка балдардай кабыл алыш үчүн дагы көп аракеттерди кылып жатабыз. Бул болсо биякта биздин балдар окшойт, келип карап коебуз. Сонун баары бар турбайбы? Ооба, бар. Кандай жакшы, ушундай иштер менен алектенген бирөө болгону бул сонун да. Ой, биз дагы көп иштерди кылышыбыз керек. Бизге колдоо болбогондуктан өзүбүз көп иштерди жасап атабыз. Бирок баары биздин колубузда. Абдан зарыл болуп турганда сиздерди таптым.
Кудай буйрса, мен да колуман келишинче жардам берип турам. Жакшы, баары жакшы болот. Рахмат сизге, Айнагүл эже. Мамочка, а мы пойдем еще? А тебе здесь понравилось? Да, очень мне тут понравилось. Тогда обязательно приди. А знаешь, мы сейчас куда пойдем с тобой? Сиз көп эле кайгырбаңыз. Бул шаарда тагдыр окшош аялдар көппүз. Бирөө кохлеарный имплант болсо, бирөө ДЦП, а башкасы Дауна синдромо. Бирок баарыбызды бириктирген күч бул биздин үмүт. Анткени биздин балдарыбыз башка балдардай эле толук өмүр сүрүп, бактылуулугунга татык. Биз баарыбыз башкабыз. Бирок баары менен бирдей эле баалуубуз.